Кыргызстане массово задерживают журналистов. Утром 16 января в домах и офисах независимых журналистов прошли обыски. Силовики забрали 10 человек из разных изданий на допрос. Мен силердей болуп Матраимовго, Ташиевке, Садырга жана башкасына таянбайм. Люди как бы уже привыкли, что машина главы ГКНБ время от времени нарушает ПДД. Кедейлериң тогурдады тойбогондон курсактары, дөдөйлөрүң тоонурдады токолуна бырсактады. Кекиртектеп кедейлерди камай калат тогурдаса, кетенчиктейт акчалуудан камай албай тоонурдаса. Күнөөлүүлөр акталууда, күнөөсүздөр тапталууда, пайдан соттор акчалууда, байкуш кедей ач калууда, акылдуулар камалууда, акылсызга таланууда, акыйкат деп чындык айткан адам оозу жамалууда, барган жери тор болууда, баатырларым кор болууда. Бири бирине кайрат салып бизди кимдер колдонууда? Эркиндикти тордотпойлу, элибизди кордотпойлу, өздөрүнүн кызыгына өлкөбүздү колдотпойлу. Чынчыл адам жемеленди, чындык бутка тебеленди, чыдай албай жаштарыбыз чел кабыктан тегеренди. Чындык издеп карапайым таппай жүрөт алапайым, башчылардын калпын угуп башын мыкчып калат дайым. Кыргыз туруп бөлүнгөнүң — тарыхыңды жоготконуң, тарыхыңды жоготконуң — намысыңды коротконуң. Сактай албай намысыңды тамырыңды жоготпогун, жети областтын башына жемкорлорду жолотпогун. Кызык жашоо башталды, иштетели баштарды, бир муштумдай түйүлөлү, бириктирип жаштарды. Эч кайдыгер болбойлу, келечекти ойлойлу, жагалданбай байларга мыктыларды колдойлу. Жерибизди сатпайлы, жемкорлордон сактайлы, кыргыз болуп жаралган соң кызыл тилди катпайлы. Жалпысынан өнөм десек, мекен үчүн өлөм десек, өзүбүздөн баштайлы, жаркын жашоо көрөм десек. Жалкоо кыргыз көрүнбөйлү, жети областка бөлүнбөйлү, бир жакадан баш чыгарып биригели, өркүндөйлү. Кыргыз деле турарыбыз, кыргыз биздин тумарыбыз, түндүк түштүк бөлүнбөй, Манас болсун урааныбыз, Манас болсун урааныбыз. Биздин команда актыкка, билимге, чындыкка умтулат. Кызык жашоо башталды, иштетели баштарды, бир муштумдай түйүлөлү, бириктирип жаштарды. Эч кайдыгер болбойлу, келечекти ойлойлу, жагалданбай байларга мыктыларды колдойлу.